Илгери бир кумурска менен бир падыша сүйлөшүп калыптыр экен. Кумурска дан көтөрүп кетип атса, падыша айтыптыр: «Эй, кумурска, — дептир, — ушул даның канчага жетет?» — десе, айтыптыр: «Бир жылга жетет», — дептир, же «6 айга жетет», — дептир. Анан «Айткан сөзүңө турасыңбы?» — десе, кумурска «Турам», — дептир. «Анда сага мына», — деп, сандык алып келип, сандыкка кумурсканы салып, бир будайды салып: «Болду, экөөбүз келишебиз, 6 айга чейин сени ачпаймын, ушун жетет деп айттың сен», — деди. Кумурска «Макул», — деди. Анан падыша анан 6 айды унутуп калгандан кийин 7 ай болгондо ачыптыр. Ачса, буудайдын жарымына эм өткөн экен. Айтты: «Эй, сен, кумурска, унутуп калыппын мен, сен бул алдамчы экенсиң го, сен 6 айга жетет дебедиңби, бунун жарымынан эм өтүптүр го», — десе, айтыптыр: «Сага окшогон келесе, дагы жарым жыл унутуп калса, эмне болом деп экономдоп жедим», — дептир. Жаным сыңарымдай экономдоп жей турган болсо, адамдарга эмне көп нерсе береке болуп кете берет, урматтуу бир тууганым. Анткени падышалар ушундай, алардыкы, алар жеңүүчүлөр, алардан бирөө сурабайт, алар каалаганын кыла бериши мүмкүн. А сен деген эмне, этиятиңи алып, кызматын кыла беришиң, дагы бир жыл унутуп калса, эмне кыласың? Ошон үчүн буудай этияттап жеш керек деген маани келип чыгат.